Гүртөтүнүн кийинки бөлүгүндө альпинист Максут Жумаев тоодогу жашоо, аскер кызматы жана атактуу бабасы жөнүндө айтып берет. Максут Жумаев 36 жашында кошунча кычкылтексиз 8000 14 бийик чокуну багынткан дүйнөдөгү 12-чи альпинист болуп калды. Чынында ал андан кийин муз чакышты дубалга алып, коомдук турмушка аралашты. Бир нече долбоорду ишке киргизди. Анын ичинде жигердүү эс алууну жана тоолорду жакшы көргөн адамдардын коомдук бирикмесин түздү. Максут, саламатсызбы? Иштериңиз кандай? Саламатчылык, рахмат, баары жакшы. Көпчүлүк сизди планетадагы бардык 8000 чокуларды багынткан спортчу катары билишет. Тоого чыгуудан тышкары бош убактыңызда эмне иш кыласыз? Наверное, все свободное время я стараюсь посвятить. Бардык убактымды мен үй бөлөмө жумшайм. Ар түрдүү секцияларга барган балдарымды карайм. Үйүмдө эрмектей турган иш дайыма табылат. Дом, где всегда есть чем заняться. Менин билишимче сиз өмүрүңүздү аскер кызматына арнагансыз жана азырдагы атайын тоо бөлүктөрү менен машыгып жатасыз. Это секретная информация. На самом деле горного спецназа у нас нет. У нас есть подразделение специального назначения. Бул жашырын маалымат. Чындыгында бизде атайын тоо багытындагы бөлүктөр жок. Бизге даярдык алкагында тоо жагдайын билүүгө тийиш атайын багыттагы бөлүм бар. Өзүмдүн кесиптик тажрыйбамды керектүү багытка колдоном. Биздин чек аралардын көпчүлүк бөлүгү өзгөчө түштүк тараптагы тилкелер тоо куркалары менен өтөт. Ошондуктан бөлүктөр алдыда турган тапшырмаларды туура аткарууга тийиш. Те или иные задачи, которые будут поставлены перед подразделениями. Тоолорду аба ырайы 5 мүнөт ичинде өзгөрүп кетиши мүмкүн. Тоолор жайгашкан ордуна жараша өзүнчө өзгөчөлүктөргө ээ. Биздин альпинизмде 20 жылдан ашык тажрыйбабыз бар, өз билгениңди бөлүшү абдан жагымдуу. Гора восхождения, альпинизма, скалолазания в горах. И вот сейчас нам очень приятно и очень почетно передавать свои знания. Сиздин азыркы аскердик наамыңыз, капитан. Аскердик кызмат сиз үчүн кандай? Уже с 98 года. Мен армия менен 98 жылдан бери байланыштамын. Мен үчүн ал жашоо, үй бүлө. Определенный образ жизни. 14-8000 багынттыңыз жана дагы эле токтобой келе жатасыз. Буга эмне түрткү болду? Знаете, это то, что я хорошо умею делать. Поэтому, знаете... Сиз билсеңиз, мен жакшы аткара турган иш ушул. Бул жерде жүргөндө дайыма тоону эңсейм. Азыр эми кээде эле чыгабыз, бирок ар бир жолу зор канаттануу менен барам. Может быть, не так часто, но каждый раз это с удовольствием, как так сказать. Поэтому для меня горы это образ жизни. Мен үчүн тоолор жашоо мүнөзү, иш боюнча же үй бүлө менен же достор менен бийиктикке чыгуу бул өзүнчө ырахат. Занятие или еще что-нибудь, либо это просто с семьей поехать в горы отдохнуть, либо с друзьями совершить восхождение. Мында тоо келчилик дагы бар эмеспи? Сиз бойдок кездеги жана балалуу болгондон кийин тоого ар түрдүү ой менен барып калдыңызбы? Как бы жизнь ни складывалась, какие бы люди меня не окружали, все равно, так или иначе, я сам выбираю свое окружение и свой мир. Ооба, кандай жашоо болсо дагы мен өз тагдырымды өзүм жаратам. Башка спорт түрлөрү альпинизмдей кооптуу эмес. Казакстандын альпинизм боюнча курамасындагы 50 спортчудан 10 киши бүгүн арабызда жок. Сборников, да, сборной команды Казахстана по альпинизму. 10 уже... Альпинизм бул символ, бул жашоо мүнөзү, бирок бул каста. Эрдик жана алар адамга түрткү бере алат. Вне спорта, то есть, да, это образ жизни. Но это каста, это подвиг, и он может мотивировать. Сиздин биринчи олуттуу тоого чыгууңуз эсиңиздеби? Наверное, можно отметить самое-самое первое восхождение. Тогда нашим инструктором был присяжный, один из таких. Эң биринчи бийик тоого чыкканымды белгилей кетсек болот. Анда биздин нускоочу казакстандык абдан белгилүү альпинист присяжный бар болчу. Ал мени биз менен сейилдеп кел дегендей жанына алып алды. Взял, знаете, как бы так, как просто, как друга, не знаю, как младшего братишку. Давай там прогуляйся с нами. И вот я под маршрут. Анда мен Акбузатчан Чапаев сыяктуу алга жылынып жаттым. Бирок чокууга чыгуу жөнүндө дагы ой жок болчу. Ал анча эмес бийик чокуу, кичине аскалуу жолу бар, антикайнан пиги болчу. Не было никаких даже мыслей и желаний зайти на вершину. Это был пик антикайнана, знаете, такой. Мен аны азыркыга чейин унута албайм. Ал мен үчүн, жашоом үчүн негизги үлгү болду. Небольшим скальным маршрутом, я не могу до сих пор даже забыть. Во-первых, это было, знаете, как знак судьбы. Сиз чыныгы альпинисттин жашоо эрежелерин айта аласызбы? Первое, это, конечно, безусловно, быть в согласии с самим собой. То есть делать то, что тебе нравится. Делать то, к чему ты стремишься, то, что доставляет тебе...
Эң биринчи өзүң менен бир пикирде болу, өзүңө рахат тартуулаган ишти жасоо, өзүңө жана жолдошторуңа ишенимдүү болу. Эч качан жазгыруу жарабайт. Бул адамдарга эмес, чокуларга дагы тиешелүү. Тоого таза жан дүйнөң жана чын жүрөгүң менен барышың керек. Человек, предавший один раз, он и предаст и второй раз. А в горах это касается не только людей, но и гор. То есть надо быть всегда. Сен тоону багынтуу үчүн эмес, чокусуна чыгуу үчүн барасың. Ошондуктан альпинисттер багынтуу деген сөздөн качышат. Чокуга чыгууга болот, бирок аны багынтуу мүмкүн эмес. Не покорять ее, да, вот именно совершать восхождение. Это поэтому альпинисты избегают этого такого слова, именно покорение. Ну нельзя покорить вершины. А можно там совершить восхождение. Сиздин жашооңузда кайсыл тоого чыгуу эң кооптуу болгон. Ошол жерде бир отоло калып калышы мүмкүн деген дагы ойлор болду эле. Если брать наше заключительное восхождение, в рамках вот моей программы было 14-8 тысячников, да, это было на К2. Эгерде менин 14-8 миңдик программадагы жыйынтыктоочу сапарды алсак, андай учур К2 чокусунда 11 жыл мурда болгон. Биз чокууга багытталганбыз. Биздин топто болгону 6 киши болчу. Жыйынтыгында 4 киши калдык. 3 киши гана маршрутка иштедик. 4-нчү адам оператор болчу. Анда убакыт аз калган эле. Биз ылдый кетүү керектигин түшүндүк. Менин досум Василий Певцов. Австриядан келген альпинист жана мен үчүн бул акыркы чокууга чыгуу болчу. Үчөбүз үчүн тең 14-нчү чокуу болчу. Из Австрии и я, вот он, для нас троих это было заключительное восхождение. То есть вот, как бы, вершина это была 14-я для меня, для Василия, для Герлинды. Башкача айтканда тарыхта калуу үчүн дагы бир кадам. Это такой очень серьезный шаг, и для нас это было как лебединая песня. И вот тогда был момент, что как бы гора, вот она... Ооба, абдан олуттук адам. Анда аба ырайы начар мезгил болчу. Көчкүлөр жүрүп жаткан. Катуу шамал болгон күнү чокууга 600 метр калган. Анын 300 метрин биз 12 саатта өттүк. И вот 300 метров мы шли 12 часов. 12 часов. Каждый шаг был как вот на молитве. То есть каждый шаг. Ар бир кадамды сыйынуу менен жасадык. Кар көчкү жүрүп кетеби же жокпу деп кооптонуп болуп турду. Абдан коркунучтуу болчу. Биз кыл учунда жүрдүк. Тоо бир аз кабагын бүркөсө эле көчкү бизди тоңоюкка алып түшмөк. Бизди анда алдыга эмне жылдырганы дагы эле түшүнүксүз. Горе вот только вот так немножко нахмурится, и то есть она бы смела нас в пропасть. И вот что нами двигало, то есть вообще, то есть непонятно. Турмуштук жагдайда кыйынчылыктар келип чыкканда өзүңүздүн чокуларды багынтуучу экениңизди эстесеңиз жардам береби? Любая жизненная ситуация, бытовая ситуация, она, мне кажется, неразрешимой. Очень сложно это. Мне проще на Эверест сходить на самом деле, чем... Турмуштук кандай кырдаал болбосун, мага чечилгисте сезилет. Мага бизнес, пландоо, дебит жана кредит менен иштегенден көрө Эверестке чыгуу жеңил сезилет. Үй-бүлөлүк турмуштагы Эвересттен бийигирээк чокууга чыккандай эле нерсе экен. Тоо физикалык татаалдык кыйынчылык, ал эми турмуш көп кырдоо. Это восхождение на вершину, которая намного значимее выше вершины Эвереста. Эверест что? Это физические сложности, это страдания, да? А жизнь, она многогранна. Эгерде кокустан сизге уулуңуз келип, ата, мен 8 миңдиктерди багынтууга баргым келет десе, сиз аны кандай кабыл аласыз? Анда мен уулумду алойдон айнот үчүн болгон байлыгымды колдонот болсом керек. Альпинизм өзүңдү күчтүү инсан кылып тарбиялоо үчүн жакшы ыкма. Бирок мен альпинизмге келген учур мен үчүн элге кошулуу, чоң ийгиликке жетүүгө умтулуу болчу. Өзүмө жана ата-энеме менин колумдан дагы бир нерсе келерин далилдөө максаты болгон эле. Доказать себе, не знаю, там, родителям, если так можно выражаться, что ты чего-то стоишь в этой жизни, да? Сиз бийик чокуда турган кезде ичиңизде кандай сезим болот? Сүрөттөп бере аласызбы? С точки зрения профессионального спортсмена скажу так, что вершина — это всего лишь полпути. Такой же путь надо... Кесипкөй спортчунун көз карашы боюнча чокууга чыгуу жарым жолду басуу дегенди түшүндүрөт. Тоодон лагерге аман-эсен жетүү үчүн ошондой эле татаал жолду кайткан жолду басып өтүү керек. Чокуда бизге эмоция сезилбейт. Тескерисинче көбүрөөк оюңду топтойсуң. Совершить восхождение, потому что подниматься вверх это все равно сложно. Анткени күчүңдүн көбүн чокууга чыгууда коротосуң. Бийиктикке чыгуу баары бир татаал, түшүү жеңил, бирок өтө жоопкерчиликтүү иш. Ката кетүү ыктымалдыгы абдан жогору. Эң жөнөкөй статистиканы алсак, кайгылуу окуялардын 2/3 тоодон түшүү убагында болот. Если взять на статистику, то 2/3 погибших в горах, это именно трагедия, они происходят именно на спуске. Ошондо чокууга чыгуу үчүн чыгымдарды төлөй турган демөөрчүлөр бар десек болобу? Эреже катары дайыма демөөрчүлүк колдо болуп турат. Анткени альпинизм олимпиадалык спорт түрү эмес. Биз олимпиадалык комитетке кирбейбиз. Бизде ал аскердик колдонмо спорт түрү. Дүйнө жүзүндө тоого чыгуу негизинен жашоо мүнөзү, хобби катары. Бизде КМШ аймагында спорт түрү болуп саналат.
это образ жизни, это хобби. А у нас на территории Советского Союза это вид спорта. Башкача айтканда, аны менен каражат иштеп табат. Болот, бирок аны менен киши үй-бүлө багалбайт. Бирок сапарды актап калууга болсо керек. Тут все зависит от факторов разных. По большому счету, раньше, там, 30 лет тому назад, я наоборот зарабатывал где-то деньги, я мыл окна там. Ал көптөгөн жагдайлардан козгаранды. Мисалы мен 30 жыл мурда тоого барууга акча табуу үчүн терезе жууп, чатырды тазалап иштечүмүн. Мен үчүн ал керек болчу. Азыр мен бактылуу кишимин десе дагы болот. Тоого барам жана акча табам. Мен өзүмдүн куралдуу күчтөрдөгү нускоочулук ишим жөнүндө айтып жатам. Бизде чакан үй-бүлөлүк бизнес, аркан паркы бар. Ал жакта колуктум. Үйдөгү каржабалды жакшыртуу үчүн иштейт. Семье есть маленький семейный бизнес, то есть, да, это касается веревочных парков. Там супруга работает, но ради того, чтобы там штаны не упали, да. Сиздин жубайыңыздагы альпинист эмеспи? Оо, бир жагынан бул жакшы. Анткени ал мени түшүнөт. Бирок татаал жагы дагы бар. Анткени ал бул иштин кандай кооптуу экенин дагы жакшы түшүнөт. Сиздин белгилүү казак баатыры Сырым Датовдун урпагы экениңиз чынбы? Оо. Ал ким болгонун биздин жаш көрүүчүлөргө түшүндүрө аласызбы? Ал элдик көтөрүлүштөрдүн лидерлеринин бири болгон. Бир эле учурда байларга каршы согушкан, дайыма чындыкты жактаган, падыша аскерлерине каршы чыккан. Тяжелых, ну, за правду. Затем воевал, восстания были против царских войск. Что такое батыр? Батыр деген ким? Батыр адамдардын кызыкчылыгын коргоо жоопкерчилигин өзүнө алган адам болгон. Анын кылган эмгеги үчүн эл сыйлаган. Человек, который был самозабвенно, его таких людей уважали за поступки. Сиз азыр китеп жазып аткан экенсиз, ал эмне жөнүндө болот? Ну да, безусловно, наверное, наступил тот момент, переломный момент, когда меня все-таки достали все мои друзья, товарищи. Оо, албетте, менин бардык досторум жана жолдошторум тажатып айткан китеп жазуучу уакыт келди. Потому что написать книгу... Ал хрестоматиялык чоң китеп болот. Биринчи кезекте ал китеп жашоо жөнүндө жана адамдарды шыктандырган китеп болот. Это будет большая книга. В первую очередь, безусловно, это книга жизни. То есть это книга, которая будет мотивировать людей. Акыркы суроо, кыска жооп берсеңиз дагы болот. Тоо сиздерге эмне берди? Жашоону сезүүнү. Чоң рахмат, ийгилик каалайм. Сизге дагы.